Урматтуу телекөрүүчүлөр, программабыз улантабыз. Ал эми биздин студиябызга келген коноктор музыкасыз такыр жашоосун элестете албаган адамдар. Музыка менен сиздердин жан дүйнөңүздөргө өзгөчө азык бергендер. Анан албетте азыр ушул музыка тууралуу кененирээк сиздерге маалымат бере турган меймандарыбыз конокто. Кыргызстанда дагы бир чоң оркестр бар. Болгондо симфониялык оркестр. Көптөгөн дүйнөлүк музыканы мына ушул оркестр дагы көп жерлерде Кыргызстан ишинде жаңыртып, элге тартуулап, дүйнөнү да кыдырып жүрүшөт десек болот. Сиздерге тааныштырып өтөлү. Асанкан Жумакматов атындагы Кыргыз мамлекеттик академиялык симфониялык оркестри бизде конокко келишти. Исенбаев Камчыбек, Идирисова Акыз жана Алмаз Истенбаев оркестрдин директору. Кош келиңиздер. Маанайыңыздар жакшыбы? Бүгүнкү эфирди ушул музыканттарга, музыка дүйнөсүнө, музыкага арнаганбыз да. Анан сиздер ушул тармакта жүргөнүңүздөргө көп убакыт болду. Музыкасыз жашоону элестете албайсыздар. Сиздердин интервьюларды да көрүп чыктык. Сизден баштайлычы. Деги эле музыкага кантип аралашкансыз? Эң алгач эмнени угуп таасирленгенсиз? Мен оркестрде иштегениме 30 жылдан ашып калды. Советтер Союзу убагында музыкага шыктуу балдардын баарын, мисалы, жаз айларында, каникул убагында атайын бригадалар биздин мектептен да, мен Абдраев мектепти бүткөм, интернат. Атайын бригадалар чыгып, жерлерге барып, угуп, балдарды көрүп, керектүү балдардын баарын алып тандап конкурс кылып алчы да. Азыр деле ошондой кылат го деп ойлойм. Мен болсо бир мектепте ырдап коюп, ошол жерде конкурсту жеңип алып, анан кийинки конкурстарды жеңип отуруп, аягы тиги Москвага фестивалга чейин барып, ошол жерден центральный телевидениедан көргөзгөн экен, биздин министрлик, ошол кездеги министрлик бул баланы Абдраев мектепте окуш керек деп анан чакыртып алып алышкан да. Ошону менен мен музыкант болгом. Ал эми сиз ушул оркестрдин директору катары айтсаңыз, деги эле азыркы учурда Кыргызстандагы музыка жөнүндө айтып бериңизчи. Кандай болуп атат? Элдин кабыл алуусу эми баягы сиздер көп эсе классикалык музыкаларды ойнойсуздар, анан дүйнөлүк классиканы ойнойсуздар. Эми аны мен ойлойм, мисалы биздин калктын 100% түшүнбөсө керек. Аны түшүнгөндөрү кабыл алуусу кандай? Эми эмнегедир мага туюла берет, жанагы классикалык музыканы мындай аристократ, жанагы ак сөөк деп коебуз. Ошондой эле уккандай сезиле берет да. Сиздин оозуңуздан. Туура айттыңыз. Классикалык музыка бул өзү элитарный музыка. Буну бир гана президенттер, премьер-министр, ушу эл башчылары угат. Кайсы конок чет мамлекеттен конок келбесин, сөзсүз классический музыка ушул жерде концертте жаңыртыш керек да. Но жакында ШОСтун саммити өтүп атат. Ал жерде да ошо эч кандай попса, эстрада жок. Бир гана ошо дүйнө жүзү боюнча ар мамлекеттен именно операчылар келет, же ошо классика музыканттар келет да. Биздин оркестрге быйыл буюрса декабрда 50 жыл толот. Ошо биз ушул жылдын башынан эле баштап жакшы чоң концерттерди берип атабыз. Биздин өз күйөрмандарыбыз бар, күйөрмандарды жакшы ошо сүйүндүрүп атабыз. Буюрса мына саммит өтсө, саммиттен кийин уже отпускка чыгабыз, андан арда чоң пландар бар. Ар концерттин өзүнүн көрүүчүсү бар да. Классический музыкада илгери Союз убагында ошо интеллигенция көп укчу, азыр деле ошо интеллигенция көбүнчө келет. Бирок азыр жаштар да көп кызыга баштады. Ошо жаштар да келгенде биз аябай сүйүнүп турабыз да. Союз убагы деп калдыңыз да. 20-30 жыл мурунку бир артка кылчайып карай турган болсок, ал убакта балким көбүрөөк укса керек эле азыркыга караганда. Азыр эми баягы музыка көп эсе жана компьютер менен жасалган, кандайдыр бир эффекттер менен болуп кетти. Анан ошол жакка көбүрөөк ыктап атышат элдер. Анан ошол Союз убагы менен салыштырганда азыркы учурдагы күйөрмандардын саны кандай болуп атат? Мындай бирдей элеби же? Союз убагында менимче маданият аябай күчтүү болчу. Азыр иман жөнүндө көп сүйлөп атпайбыз. Ошо Союз убагында деле
ыйман аябай күчтүү болгон да. Ошол эле ата эне мисалы балам ушу интеллигент болсо, ушу интеллигенциянын арасында жүрсө, ушундай атагы чыккан поэт, писатель, музыканттар менен жүрсө дегендей идеология болгон да. Идеологияда аябай башында авторитеттүү адамдар турушкан. Анан классический музыка мектептерден башталган. Мисалы Бишкекте тиги абонент болгондон кийин, мен Бишкекте болгон эмесмин, камчы. Мектептер сөзсүз окуучулардын ушу опера балет театрга барчу экен. Студенттер барчу экен. Азыр андай программа биз опера балет театрда да иштейбиз. В основном бизге мына Славянский университеттен студенттер келет. Башка университеттерден келбейт да студенттер. Ошон үчүн буну деле ушу биздин мамлекет көзөмөлгө алып, неге дегенде маданиятыбыз чоң болсо, ошондо мамлекет өнүгөт дейм да. Түшүнүктүү. Акыз, сиздин келгениңизге канча болду? Атыңыз өзгөчө экен. Рахмат. Мен бул оркестрда иштеген аз эле болду. Жакта мен агаларым отурат. Булар мурдатан бери иштешет. Мен сыймыктанам ушундай агалар менен иштегенге. Бир оркестрда мен иштегенде 5 эле жыл болду. 5 элеби? Жок, канча экен, 30 жыл. Жанында 5 эле болуп. 5 жылдын ичинде концертмейстер болуш бул чоң жетишкендик. Анткени концертмейстер деген бул жанагы бир канча кишини алдыга сүрөп алып тура турган киши. Анан акыз татыктуу. Бул да жетекчиде өзүнчө ошо кичинекей топтун үстүнөн. Азыр анда келиңиз, сизден жакшы бир чыгарма калы, Сөзсүз болуш керек. Кыякты көтөрүп келдиңиз. Анан албетте телекөрүүчүлөр дагы күтүп аткандыр. Кайсыл чыгарманы ойнойт болду экен деп. Эми кыргызыма таанымал эле эсиндесин ойноп берейин биринчи. Жакшы. Баракелде. Ойлоп отургум келет. Өзгөчө баягы жайлоодо жүргөндөй, баягы тизилген боз үйлөр, чаап бараткан ат дегеле баягы музыканы укканда, мына ушундай музыкаларды укканда ошол жакка барып келгендей болуп калабыз да. Анан айтсаңыздар, мисалы
ушул эле эсимде же болбосо биздин атактуу композиторлордун оондорун ойноодо ошондой дал ошондой бериш үчүн канча убакыт талап кылынат? Даярдап өткөзүп бериш үчүн. негизи албетте классикадан караганда бул оңоюраак. Биз анткени өзүбүз эми бул каны сим калгандай, биз анын музыкасын уже билебиз, канча жылдан бери угуп жүргөнбүз. Аны бизге мындайча айтсам оңой эле оңоюраак болот. Анткени биз каныбызга сим калган, биз аны билебиз, кандай ырдалат, кандай неме экенин, музыкасын баарын түшүнөбүз. Аны бул жака оңой эле салып коебуз да. А негизи инструмент жөнүндө айтып кетсем болмок. Бул негизи скрипка эмес. Муну көбү скрипка деп ойлошот. Мунун аты альт болот. Бул деген скрипкадан кичине жонураак да үнү. Муну альт деп коет. Анан кийин виолончель, камчы байка ойнойт. Анан кийин контрабас. Негизи ушуну баары билип жүрсө жакшы болот. Анткени баягы музыканы үстүртөн билгендер скрипкада ойлой беребиз. Скрипкага окшош, бирок кичине чоңураак. Көлөмү менен анын немелери струна деп коет. Кылдары башка стройдо да. Кичине мындай адамдын үнүндөй чыгат да. Скрипка кичине ичкерээк болот го. А бул мындай средний звук болот да. А виолончель жонураак болот. Ошондо сиз скрипкадагы альттагы ойной бересиз, виолончельде Жок. кандай болуп калат? Же андай эмеспи? Мен скрипкада ойной алам, анан альттагы ойной алам. Экөөнү ойнойсуз, э? Кыйын болуп калат баарын. Виолончель кичине чоңураак да. Виолончель Ал башкачараак болот. Строй деп коет, баягы күүлөгөнү эки башка да. Мисалы скрипканын күүлөгөнү кичине башкачараак, альткы башкачараак, виолончельдики башкачараак, анан контрабастыкы дагы башкачараак. Көлөмүнө жараша, анан эменин кылдарынын жоондугуна жараша болот, үндүн чыкканычы. Ошого ылайыктап тиги баягы кыргызча айтканда жаасы, бул смычок. Жаасы дагы тиги узун кылынын эмесине жараша да, тиги санына жараша да болот. Мындан кийин бир аз биз эми айымалап түшүнүп алат экенбиз Айпер экөөбүз. Чоңураак скрипкадан чоңураак көрсөк, бул скрипка эмес, альт деп айтабыз. Ооба. Мисалы сиздерге оркестрге улам жаңыланып турасыздарбы, жаңы келип турушабы, жаңы келгендерге кандай үйрөтүлөт, ошолор жөнүндө айта кетсеңиз. Оркестр жаңыланып турбаса болбойт. Тиги бул жашоо да. Бүгүн бар эртең жок дегендей. Мен мисалы 30 жыл мурун келгенде оркестрдин составында бир 5% кыргыз улутунда музыканттар болчу, калганы бар тең. Ошо мурун Советтер Союзу убагында тиги ар кайсы борбордук консерватория, институттардан бүткөндөрдү сен иштеп келесиң деп жиберчи эмеге. Ар кайсы жакка, мисалы Алматы, Ташкент. Чет мамлекеттерге? Жок, чет мамлекет, союзный эле биздин тиги эмелерге жөнөтчү. Бизге дагы ошо көп музыканттар келип анан отурукташып калган. Анткени биздин жер бейиш да. Анан баягы союз тарай баштаганда акырындан эме кетип отуруп, анан баягы көп эмес, баягы анча-мынчалар калып калган, бирок биздин тиги өзүбүздүн эле институтту бүткөн музыканттар, бирок өкүнүчтүүсү ошол тиги биздин кесипке азыраак келишет. Анткени азыр баары оңой нерсени таап алышкан, кнопканы басса таптаяр нерсе чыгып калат. Биздин кесип болсо эртеден кечке кичине отуруп, үйрөнүш керек, отуруш керек, ойлонуш керек, ошону тиги маңызын майын чыгарганга жетиш керек. Азыр темп бат эле ары бери тиги үйрөнүп тиги Ушунукка түшүп баратабыз, ооба. Бул Кыргызстанда эле эмес экен, көп эле жерде ушундай эме көйгөй бар экен. Биздин кесипке көптөр келишпейт деп калбадыбы агайчы? Анан мисалы ушул музыканы түшүнүш керек алар. Ушул баягы сиздер айткандай дүйнөлүк музыканы билиш керек, аны чертебеш керек, жан дүйнөсү менен берилиш керек дегенде, анан ага келе бергендер чынында аз. Анан ушул музыканттардын деги эле өзү оркестр болсо көп адам иштейт. Бир адам ырчы чыгып коюп ырдап өзүнүн акчасын алып кетип кала берет. Айлык акысы кандай болот? Азбы, көппү? Ага чыдагандар иштеп атабы? Чындап музыка үчүн жашагандар иштеп атабы? Ушул туурасында айтып бериңизчи. Туура айтасыз. Азыр ушу маданиятка бизде аябай
аз көңүл бурулуп атат. Айлыктар аябай аз. Ошон үчүн биздин коллективде кыздар, жигиттер 2-3 жерде иштешет. Тиги каражаттын аздыгына карабай тиги жильёда проблема биздин жаш таланттар ар жерде жүрүшөт, ошо квартирант болушуп. Бирок ошого карабастан эң таланттуулар ушу бизде дейбиз. Мурат Акимович Бегалиев айткандай, музыканты мы богаты душой дейт. Ошон үчүн жан дүйнөбүз менен Бай, биз деле ушу мамлекеттин мындай положениясын деле туура түшүнөбүз. Бирок бизге да көңүл бурса аябай жакшы болот эле да. Балким эртеңкүсү күнү сиздердин ушинтип айтып аткан кандайдыр бир сунушуңуздардан улам жакшырып, буюрса батирлер берилип, айлыктар көбөйүп, маданиятыбыз дагы өсүп калат деп ишеничтебиз. Анан кызды азыр дагы бир кыскара болушунча убактыбыз бүтүп калды. Балким классикаданбы Кыска болушунча. Еган Себастьян Бахтын биринчи сюитасынан биринчи частынан өтөрөйүн. Сон болот. Бардык биздин телекөрүүчүлөр үчүн. Асанхан Жумахматов атындагы Кыргыз мамлекеттик академиялык симфониялык оркестри бизде конокто болду. Бардык оркестрди ушул жерге алып келип, мына ушундай сонун чыгармаларды окусак болмок. Тилеке каша азыр эс алууда экенсиздер, э? Жок, азыр жумушка барабыз. Жумуш, бизге эс алууда деп айтылган да кече күнү. Көптөр келе албай калган окшойт анда. Бизде конокто болушту Исенбаев Камчыбек, Идиресов Акыл жана Алмаз Истамбаевдер. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Келип бергениңиздер үчүн дайыма музыканы элге тартып алып жүрө бериңиздер. Чоң рахмат, сиздерге рахмат чакырганыңыздар. Ал эми биз урматтуу телекөрүүчүлөр программабызды улантабыз. Бүгүн биз музыка тууралуу кеп кылып турабыз.